Кыргыз шоу бизнесинде өтө көп сүйлөгөн токтоо мүнөз ырчы жигит бар. Ал ким десеңиздер, кыргыз эстрадасына, казак эстрадасына бирдей таанымал ырч аткаруучу аранжировщик Ильяс Абдыразаков бүгүн Доры шоу программасында конокто. Ассалам алейкум, куш келипсиз. Урматтуу достор, алдыда кызыктуу маектер орун алмакчы, эч кайда алыстабаңыздар. Кандай келип алыңыз? Жакшы, рахмат. Жакшы келип алыпсыз. Мынакей азыркы учурда кыш тойлор боюнча сезон токтоду. Сиз эмне менен алектенип жатасыз? Биз концерт койдук, эми дагы болсо клиптерди, ырларды жаратып атабыз. Буюрса көптөгөн пландар бар. Жаңа чыгармалар менен сүйүндүрөбүз. Келиңиз, анда сизди студияга узатып алалы, анан кийин маек ыстылайбыз. Кеттик. Макталайдың гүлін ачып, биздин үйгө келин келди, жарашыкты жолук салып. Менин жеңем абдан сулуу экен ай. Жолодай нурун чачып, жакшылыктын гүлүн ачып, айдай сулуу келин келди, табышмакты сырын каптып. Жашка бакыт тилеп, аксакалдар бата берет. Туган урук бири калбай, ойнай бизде тойго келет. Бизде тойдун шаншу күтү ушундай. Артинилер кулда күтүп, кубанычтан толуп жашап. Жубайлардын достору да калап айтып куттукташат. Жакында эле Ильяс Москвада концерт берип келдиңиз, чай концерт. Азыркы учурда көпчүлүк биздин кыргыз шоу бизнесинин өкүлдөрү ошол чай концерт менен Москвага, негизи эле Россия жергесине көп барышууда. Сизге дагы ушундай чакыруулар көп түшүп турабы? Ооба, албетте көп түшүп турат, чакыруулар. Кудайга шүгүр деп коебузбу, Негизи көбүнчө кайсы жерге болот, Россиянын кайсы жерине көбүнчө чакыруулар түшөт? Көп эле бардык эле жерде, азыр эми биздин бир туугандар кыргыз, бир туугандарыбыз бардык эле чет жактарда, башка чет мамлекеттерде көп эле жайгашып отурукташып калган. Ошол кайсы жерде болбосун, жакшынакай майрамдарда, той топурларда албетте бизди чакырып, же болбосо өзүбүз организовать этип, уюштуруп барып
концерттерди жасап турабыз. Алда болсо жакшы нерсе деп ойлойм. Жакшы экен. Негизи эле 2019-жыл сиз үчүн кандай жылдардан болду? Мына 2020-жылдын башында жаңырлардын үстүндө иштеп атам деп калдыңыз. Негизи жыл аяктап баратканда өзүңүзгө отчет бересизби? Негизи отчет өзүмө берем, албетте. Ошол кандай болду десем, 2019-да жакшы эле жылдардан болду окшойт деп ойлойм. Себеби деген талыкпай эле иштеп аттык. Дагы Тойлор көп болду. Тойлор көп болуп атты, жакшы болуп атты. Буюрса 2020-дагы мындан да жакшы болот деген жакшы ниеттебиз, жакшы ойдобуз. Буюрса 2019-жылдын аягында үйлүү болдум деп айттыңыз. Буга чейин батирде туруп келдиңиз беле? Негизи эле өз үйүңдө бут сунуп жатуу кандай экен? Жакшы эле экен. Буга чейин деле жок, өзүбүздүн үйүбүз болгон. Буга чейин дагы ал жерде алмаштырып ийдик. Ал жерде деген бир аз кичинекейирээк болчу, анан кийин домго көчүп кеттик. Бала чакалуу болгондон кийин кичинекей балдарды эметпейли депчи, жанагы караганга да жеңилирээк болот, ооруп суркоодон алысыраак болот деп домго чыктык дагы. Андан кийин домдон ал жерде батирде турдук. Ал жерден кийин анан азыркы көчүп чыккан жаңы үйүбүздү салып ошол жака чыгып кеттик. Канча бөлмөлүү үй салдыңыз? Негизи эле багы жер тамда азыр, жер салдыңыз. Ооба, алда толук бүтө элек негизи. Бир аз иштер бар, сырткы иштери бүткөн. Комнаталары жакшы эле. Өзүм деле точно билбейм, бирок 7-8 комната чыгат болот, 9 ушундай. Өзүм жакшы билбейм деп атасыз. Курулуш иштериңизге өзүңүз аралаштыңызбы же куруучуларды жалдадыңызбы? Мен аралашканда аралашып аттым. Жанагы майда жүйдөлөрүн алып келип бергенге Айдап кел. Ушундай жумуштарга аралашып аттым, албетте. Анан калган жумуштарды ошол устава экелер жасап берип атышты. Негизи эле короо жумушуна кандайсыз? Ырчылардын көпчүлүгү эми короо жумуштарына деле убактысы болбосо керек. Сиздин убактыңыз кандай? Негизи эле үйдө короодо иш кыласызбы? Ооба, бир аз көмүр жаккан жумушка аралашып, анан бирок кийин эметип кеттим. Эле алыстап кеттим байра эле. Көпкө туруштук бере албадым. Себеби албетте жумуш жеңил жок болуш керек. Ар бир жумуш өзүнүн оорчулуктары менен турат. Ошондуктан биздик жанагы чыгармачылык адамдар бир аз да болсо назигирээк келебиз. Башка оор жумуштарга келгенде качабыз. Үйдө азыр ким көмүр жагат анда? Азыр эми көмүрдү эмелер жагып атат. Ким жагат? Коңшулар. Коңшулар жагып атат десең. Жок, бизде биз светке өтүп кеттик. Элек жагып өтүп кеттик. Эми азыр уже деме болуп деле калбады. Күн эле жылып калды. Балким кээде жагып коебуз. Эгер айылга барып жашай турган болсоңуз, кыйналбайсызбы? Жок, албетте айылда эле жашап чоңойгондуктан ал жагынан жакшы эле практикабыз бар экен. Өзүбүз дагы ошол домдо турганда бир аз жер үйгө эле өтүп кетсек жакшы болот эле деген жакшы ойлор да болчук. Бирок эми жанагы башка түшкөндө кайсы жумуш болбосун аткарууга туура келет. Айылда болсо айылдын жумуштарын аткарып кете алабыз деп ойлойм. Жакшы. Бул жерде азыр үйдө ата-энеңиз колуңуздабы? Бир туугандарыңыз менен ким болуп турасыздар бул жакта? Бул жерде бир туугандарым бардыгы биз эле чогуу турабыз. Негизи ата-энем кээде келип турат. Алар деген азыр өз алдынча жумушта. Биз ошо биздики деген бир аз шаардан четирээк болуп калат.
болуш керек. Ошондуктан келип иштеп кеткенге алыс болуп, шаарда деле неметип атышат. Шаарда деле жумушунун жанынан жашашып, жанагы эс алуу күндөрү келип биз менен эметип кетишет. Чогуу балдар ойноп атканчо жанынан кетишет. Кайра. Ошо өзүм деле көп деле турбайм. Гастролдорго чыгып кетем, тойго, достордукуна, жора жолдоштордукуна барып жүрө беребиз. Мейман дос калып келебиз го биз. Эми ооба тиги ырчылардын жашы болсо ошол экен да. Бир уктаганга эле үйгө келбесе, калган күндөрү мисалы чет өлкөлөрдө же болбосо региондордо көп жүрүп каласыздар. Багы жол азабы, көр азабы деп коет. Алыс жерге да барасыздар көпчүлүк учурда. Кээде ушул ырчылыкты биротоло жештирип коеюн деген учурлар келеби? Жок. Башка бизнес менен алектенсем деп. Ушундан эч ким алыстап кетет деп ойлобойм десең. Себеби бул жанагы жан дүйнөбүзгө жакын, өзүбүзгө мен мисалы кичине бала кезден жана өзүмдүн кызыккан жумушума, өзүмдүн жанагы көңүлүмө туура келген жумушка жана тандалып калган ошол жака жүрүп калгандыгыма мага алыстаганды эч элестете албайм негизи. Башка жумушта отуруп иштеп көргөндө дагы кайсы жерде болбосун кыңшылап, ырдап, акырындан үн чыгарып, ошентип жүрө берем да негизичи. Машинада жүрсөм деле ошо ар дайым музыка, радиолорду угуп. Ошол эртең менен турсак деле музыка жандыбыз. Башка жумуш болсо башка кесипте. Бирок кээ бир учурлар болот албетте. Жанагы айткандай бардык жумуштун эле оорчулугу бар дегендей кээ бир учурларда болот. Бирок кантсе дагы аракет кылыш керек. Ошол эми кичинекей кезимден бери жан дүйнөмдө музыка жашайт деп калдыңыз. Эми негизи көпчүлүгү сизди ошол Арманым деген ыры менен таанышат да. 2006-жылы башыңызга бак конуп деп коелу. Ошол ырыңыз сиздин жылдызыңызды жандырды. Бирок андан башка дагы кайсы ырларыңыз өзүңүздүн купулуңузга толо алды? Купулума жаратып аткандан кийин бардык эле ырлар өзүмдүн купулума толгондон кийин анан чыгарам элдерге. Андай купулга толбосо тура берет, чыкпайчы. Анан ошо чыгарып аткан ырлардын бардыгы эле купулга толгон. Анча-мынча арасында жамандары деле бар деп айта албайм. Бирок бардыгы эле жакшы. Биринен өтүп, бирини өзгөчөлүктөр турат деп ойлойм. Бирок дагы да болсо жаңы идеялар бар, алар дагы жакшы ишке ашып буйруса, иштелип чыккандан кийин анан алар да купулга толсо керек деп ойлойм. Негизи. Келиңиз анда сиз атайын ушундай бизге Ямахаңызды көтөрүп келгендиктен сизден бир жакшы чыгарма сураналы. Кайсы чыгармаңызды аткарып бергиңиз келип? Купулга толгон ырлардан, Ооба. Эски ырлардан аткарып берейин, анда эмесе өзүмдүн жеке деле автордук ырлардан аткарып берейин сиздерге. Кеттик анда. Сагынамын сени деген ырды кабыл койсоңуздар. Сиздер үчүн кеттик анда эмесе. Негедир сагынамын жаным сени тез эле көргүм келип мен өзүңдү. Күндөрүм ай жылдардай болуп мага сезилет, уксам дейм сенин сөзүңдү. Кусалык жүрөгүмө толуп мени кыйнады, элесиң эме зар болуп. Көңүлгө сенден башка эч бир адам сыйбады, өзүңсүз дүйнө тар болуп. Сагынамын сени, сагынпачы мени, күтө берем ардагым. Сагынамын сени, кыйнабачы мени, сүйөм сени ар дайым. Сагынамын сени, кыйнабачы мени, күтө берем ар дайым. Сагынамын сени, сагынпачы мени, сүйөм сени ар дайым.
Күттүүгө чыдамынча көрүнөмүн секелегим, таба алсамчы бир айла. Кезигип келет сага кечке чейин эркелегим, эркелетип сени кайра. Кусалык жүрөгүмө толуп мени кыйнады, элесиңе мен зар болуп. Көңүлгө сенден башка эч бир адам сыйбады, өзүңсүз дүйнө тар болуп. Сагынамын сени, сагынтпачы мени, түйөм сени ардайым. Сагынамын сени, сагынтпачы мени, күтө берем ардайым. Сагынамын сени, кыйнабачы мени, күтө берем ардайым. Сагынамын сени, сагынтпачы мени, сүйөм сени ардайым. Браво, браво. Рахмат. Эми бул ырт сиздин менимче бойдокчулук кесте жаралган болуш керек, сагынамын деп. Ооба. Ырдын тарыхына токтоло кетпейлиби кыскача? Тарыхына бул жаралып калды ушул хит болду эле убагында бул ырда. Бул ыр деген негизи мен көбүнчө ырларды оон чыгарып алып, аранжировкасын чыгарып алып, жанагы өзүмдө ойлор болот, андай идея ушундай чыгарсам деп анан чыгарып туруп анан оон жаратылып, анан кийин ошого сөз жазып көрөйлү деп анан сөз жаздырып, Алтынбек Калымов деген байкебиз жазып берген. Дагы башка сөздөрдү дагы издеп туура келгени, ошол Алтынбек байке жазып берген сөз туура келип, анан ырдалып чыккан. Негизи эле көпчүлүгү ырларыңызды которуп ырдашып жүрөт. Багы автор катары сизден сурашабы оондоруңузду? Автор катары албетте сурайт, жана сураган бар, сурабаганы бар. Ошол кайсы бир 2009-жылдары ошо бир Казакстандык Каспий деген топ менен таанышып, анан ошолор келип ырларыбызды сурап, Лейли деген ырыбызды, анан макулдугубузду бергенбиз. Анан кийин дагы ырларыбызды угуп көрүп, калган артынан кийин баардык эле ырлардын көп эле ырларымды которо башташты. Анан мен эч кандай каршылык көрсөткөн жокмун, себеби абдан жакшы аткарылып аткан ырчылар, себеби алар менен көп ырчылар менен таанышып, көп концерттерди койдук. Алматыга, Бишкек жактарга, Россияларга чейин барып келип аттык окшойт, чет жактарга чейин. Ошол аркылуу анан Казакстандагылар, эми Кыргызстан биз менен жанагы тилибиз окшош, ырыбыз окшош, оондорубуз да окшоштугунан жактырып ырдады болуш керек деп ойлойм. Каршылык көрсөтпөйбүз, эми жанагы эмне деп коет, болгон эле ошол авторду айта жүрүшсө, ошол Ильяс деген ырчы бауырубуздун деп айтып жатышат, ошол айтылганы дагы өтө чоң бир эме деп ойлойм. Сыймык. Казакстанда концертиңизди берген элеңиз ошол учурда. Эми азыр деле сунуштар чөбү бизге келип концерт койбойсуңбу деген. Албетте сунуштар көп эле түшөт, барып турабыз. Былтыр эле бир Казакстандын баары элек бир Ысык көлгө окшогон бир көлү бар экен. Ошол жака чейин барып концерт коюп келдик. Ал жерде бүт жанагындай менмин деген ырчылар барып, Казакстандын ичинде ошол жерден Кыргызстандын номеринде жүргөн машиналарды да көрүп калыптын. Жанагы казактар эле айдап кеткен болуш керек. Анан о деп алыстан өзүбүздүн бир туугандарды көргөндөй сүйүнүп, анан бирок бизди жакшы тосуп алышып, Жанымай деген ырды көбү таанып калышкан ошолор аркылуу. Ошолорду ырдап келдим. Дагы чакыруулар болуп турат. Андан кийин дагы качан келесиң, өзүңдүн жеке концертиңди өткөзөлү деген дагы сунуштар көп түшүп турат. Баш тартып атасызбы же? Жок, негизи чыгын албай эле, убакытты жеткизе албай эле. Азыркы учурда менеджер менен иштешесизби же өзүңүз эле иштеп жүрөсүзбү? Азыркы учурда негизи өзүм эле иштеп жүрөм. Менде илгертен эле менеджер, продюсер деген болгон эмес. Болгон эле ушул жанагы
башка бир ырчылардын продюсери болсо дагы мени бул жерде бир концерт болсо ал жака чакырып ушинтип эле жанагынтип жүрөм да негизичи чыгармачылык эме деп коет го катташып ооба колго ошол колдоо көрсөтүү иретинде колдоо көрсөтүү чакырып туура жакшы эми Казакстан деп калдык ошо Казакстанда кайсыл ырчылар менен ынак доссуз? Кайрат Нуртас деген ырчы жигит менен жакшы үйлөрүнө чейин барып конок болуп концерттерине катышып алар биздин концерттерибизге катышып келип жүргөнбүз. Андан сырткары ошол Каспий Улукбан Жолдошев деген байкелер менен менин курагымда чыккан ырчылар менен баарын менен эле жакшы эмебиз. Дагы мындан дагы тааныш элек ырчылар дагы кээде чалып ырларыбызды сурап турат. Жаңы чыгып аткандар дагы үзүлтүксүз байланышта болуп ар кандай чыгармачылык опыттар менен бөлүшүп, ырлар менен бөлүшүп келебиз. Келиңиз анда сизден дагы бир чыгарма тыңшагысы келип турат биздин көрүүчүлөр. Кайсыл чыгарманы аткарып бересиз? Арманым дагы жакшы убагында сизди Ильяс деген ат менен тааныткан. Ошону Ал эмесе кайрадан сиздер үчүн Арманым. Түнү бою уктабастан ойго баттам, көз ирмебей сен жөнүңдө ойлоп жатам. Кете бердиң кайрылбай, жок сүйүүгө армалып, калдым мен жалгыз, күн өтөт сансыз, жок үмүткө алданып, ардагым. Жашаймын жан дүйнөм оруп, сагыныч жүрөккө толуп, көңүлүм ачылбаган муздак түн болуп. Күндөрүм күнгө окшошпой, бүттүрүп кеттиң коштошпой, саргайып жүрөгүмдө толду арманым, арманым. Браво. Эч качан жүрөгүбүздө, көөдөнүбүздө арман болбосун, жылдан гана жакшы жаңылыктар болуп турсун. Кантсе дагы бул ырдын өзүнүн ошол кездеги орду бар, азыркыга чейин көпчүлүк көрөрмандарың суранат болуш керек, ушул ырды аткарып бериңиз деп, Ооба, көп жерде жандуу үндө, концерттерде без музыкаларда перче деп калган учурлар болот, ошол учурларда аткарып жүрөм. Кандай жаралды бул ыр? Бул ыр жакшы жаралган. Аябай бир мындай чыгарма жаратып атканда, кандай десем, түн жарымда, саат 2-лерде жумушка барбай, атайын ушул ырды жазып калгам. Анан бул ырды жазып атканда бир өзүнө бир башкача сезим пайда болуп, бул ырды укканда мындай эми өзүбүз дагы жаңыдан переходный возрасттан өтүп, балакатка жетип, жаңыдан 16-17 жашка чыгып аткан кезибиз эле. Ошол учурда бизге деген абдан эле бир башкача сезимдер пайда болуп, анан ырды чыгарганда дагы өзүбүзгө жагып, абдан бир кайра уга турган болуп, анан кийин ага ал тура берди, бирокчу бир жылдай жатып, анан дагы же негизи анан сөз жазып жатканга дагы кийин жакшы сөз төп келишпей жүрүп, анан кийин бунун дагы бир 2 байке жазып берген. Кайырма жагын Руслан Мамасадыков деген байке жазып берген. Анан куплетин таппай атканда анан Алтынбек байкеге көрсөтсөк, Алтынбек байке дагы айылдан чөп жаап жүргөн экен. Анан шаарга келип ырды угуп, абдан сонун экен, мага дагы ушундай кыла жагат деп анан сөзүн жазып берген. Анан студияларга барып үн жазып, гитарасын живой ойнотуп, ушинтип анан радиого алып барып берип күтүп отурасыз. Анан күтүп отурам. Качан чыгат экен, анан кийин ушинтип эле анан 1-2 жумадан кийин өзүнүн көрөрмандарын таап, ар кандай передачалардан
Үрдүкөн деп коебуз го. Үрдүкөн деген передача бар. Ошол жактарда суранып, заказ кылып, ошолорду мен ушундай жакшы көргөн жигитиме же кызыма арнап ушул Ильязбай экебиздин ырын коюп бериңиздер деп суранып баштаган. Анан о деп өзүнчө кубанып, жылуу сезим пайда болуп, абдан ыраазы болуп калгам. Ошол таржымалы кыскача. Жакшы экен. Негизи кээде багы оону менен сөзү төп келбей калган учурлар болобу? Албетте. Ал канча куржунда канча айлап же жылдап жата бериши мүмкүн эгер төп келбесе? Төп келбесеби, эми бир жыл деле тура бериши мүмкүн. Карабай койсоң, кийин карабай койсоң, өмүр бою деле карабай бериши мүмкүн. Сыр болбосо бир-бириңизди канчадан сатасыз же гонорарыңыз канчага жазып бересиз? Сыр болбосо, бул сыр боюнча эле калды берсин. Эми шаарга келдиңиз, ырчы болдуңуз, атыңыз элге таанылды, анан кийин үйлөндүңүз. Ошентип канча жыл өттү үйлөнгөнүңүзгө? Үйлөнгөнүмө 10 жыл болуп 10 жылдай болуп калды. 3 балалуу болдуңуз дегенде. Эми айтат го, балалуу болгондо жумшак болуп калат экенсиң, боорукер болуп калат экенсиң депчи. Сиз башында жумшак белеңиз, катуу белеңиз кандай болуп өзгөрдүңүз? Же ушул бойдон эле калдыңызбы? Башынан эле ушундай эле болчумун. Көп жерден эле угуп жүрөм. Жөнөкөй жакшы, мыкты деген сөздөрдү, кептерди угуп жүрөм. Анан негизи ушу жөнөкөй эле болгонго не жетсин. Үй бүлөдө боорукер болуп, негизи эле ушундай кичинекей менен эле балдарга эже-шалардын, байкелерибиздин балдарын карай тур дегенде карап турчу элем. Ошентип эле анан азыр эми өзүбүздүкү дагы да башкача, жанагындай өзүңдүн балдарың андан дагы таттуу деп коет. Ошол ушул жанагы сиз айткандай эле мурунку башында кандай болсом, азыр деле ошондой болсом керек деп ойлойм. Ушундай эле боюнча калайын. Кимиңиздер балага жакынсыз? Менин айымбы же сизби? Балага жакын биз экөөбүз тең эле бирдей элебиз. Баласы агыраак. Эми албетте апасы көбүрөөк баласы ак болсо керек, себеби деген эни деген бизге караганда бир топ эле мээримдүү болот. Ошондуктан балдар апасына көп жакын болуш керек. Себеби кичинекей бала мисалы апасы жанында 1-2 саат же 10-15 мүнөт жок болуп калса эле апам кайда деп издеп барышташат. Ошондуктан апасына жакын, бирок мага деле жакын сөзсүз түрдө. Мени дагы балдарым чөй тең жакшы көрөт. Улуусу канчага чыгып калды азыр? Улуусу канчага чыгып калды? Мектепте 1-чи класста окуп атат, 7-де. Кийинкиси? Кийинкиси 3-тө. Эң кичинекейибиз 1,5 жашта. Апрелде 2-ге чыгат, то есть 2-ге чыгайын деп калыптыр. Убакыт өтпөй, бат эле өтүп кеткендей баары. Бат эле өтүп баратат, э? Жакшы. Жубайыңыздын кайсы тамагын сүйүп жейсиз? Жубайымдынбы? Жубайымдын бардык тамактарын сүйүп жей берем. Курсак ачканда. Өзгөчө кайсы тамактарды эми көбүнчө жана Европа кухняларын жакшы жасайт. Фрикадельки, биштекс деген тамактарды. Анан мен өзүм негизи тамактарды ылгабай жей берем. Негизи баарын эле. Ошо сапатыңыз жубайыңызга жакса керек, э? Ошондон утуп кетсе керек десең, туура айтасыз. Эми башында айтып калдыңыз, мына чыгармаларды жарып атам деп, анан көпчүлүгү дагы Бишкекте качан жеке концертиңизди бересиз деген суроолорду узатып атабы? Пландарыңыз барбы бул боюнча? Пландарбы? Албетте аракет кылып жүрөбүз. Жакында дагы бир мындай юбилейлик концерт берсекпи деген да ой бар. Себеби деген сахнага чыкканыбызга да бир 10-15 жылдын жүзү болуп калды. Жана бизге чейинки басып өткөн ырчы устаттарыбыз деле ар кандай юбилейлик концерттерин берип жүрүшөт эмеспи? Ошондуктан бизге дагы өзүбүзчө бир жакшы кыялдардын бири, ал дагы ишке ашып кетсе, буйруса бир көрө жатабыз. Балким быйылкы жылдын эсебинен балким берип калышыбыз мүмкүн. Эгерде жакшы даярдыктарыбыз жеткиликтүү болсо. Ильяз мырза, азыр суроого ырга кезек дагы жетет. Ага чейин биз сиз менен оюн ойноп келели. Бул оюндун аты твистеп деп аталат.
Мынакей азыркы оюнубуз твистеп деп аталат. Буну 6 жаштан үйдөгү курактагылар ойносо болот. Ильяс, даярбыз да? Ооба. Oyundun шартын кыскача түшүндүрө кетейин. Азыр бул жактан бизде атайын жебенин айлантат жебени. Ошол жебенин башы кайсыл өңгө келсе, мисалы оң бут жашылга десе жашылга коебуз, сол бут кызылга десе кызылга коебуз. Эң башкысы бул жерде биз кулабаш керек. Тең салмактуулукту кармайбыз. Эгер ким куласа оюндан чыгып кетет, ал жеңилген адам болот. Баштадык, Болду. Эми сиз коноксуз, сизден биринчи баштайлы, жебени айлантыңыздар. Коноктон биринчи баштайлы, сол колуңузду кызылга. Сол колду кызылга кеттик. Оң бут кызылга экен, мындай кылып турайын. Так. Так, оң бутуңузду көккө. Тиги коно койгом да эми буга жылтырат окшойм. Сол бутуңузду кызылга. Мынакей оюн эми кызыгына келдик. Сол бутум көккө. Мынакей. Сол колуңузду гана айлатты. Жашылга. Мына твистеп. Мен сол бут, мынакей. Оң колуңузду жашылга. Кулаш керек. Кеттик. Сол бутумду көккө. Оппа. Сол кол кызылга. Болбой калды уже. Мындай болуп калат экен да. Seniki? Болду окшойт да, минтсек эми 1 саатка барабыз окшойт, Ильяс мырза. Ооба. Чарчадыңызбы? Чарчадык. Мына Ильяс мырза, сиздин канчалык ушул оюнга чыдамкайлуулугуңузду байкадык. Негизи оор болду оюн сизге? Бираз жанагы буттарыбыз талып кетти окшойт, тура берип анан. Үйдө мындай көнүгүүлөр жасабайсыз такыр. Эми канча дагы биздин оюн сизге пайдалуу болду деп ойлойм. Көрүүчүлөргө дагы кызыктуураак болду деп ойлоймун. Эми биз сизди көк сахнага узатабыз. Ал жакта сиз реп аткарасыз. Азыркы аткаруу бул Ильяс Абдыразаковдун Жаным ай. Жаным айды реп жанрында аткарып бермекчи. Негизи эле репке кызыгасызбы? Ооба, албетте. Реп мага жагат негизи. Мындай анча-мынча ырлардын ортолунда реп да бар. Келиңиз анда канчалык шыктуу экениңизди азыр байкайбыз. Болду. Бул эми оюндун максаты бул жерде сиздин багы ар тараптан көрсөтүп бериш биздин элге. Эми реп жанрында балким жакшы ырдап калсаңыз, башкалардан сизге реп аткарууга чогуу эмнеге сунуш болбосун да? Балким сунуш түшүп калат. Кеттик анда бизге музыканы коюп коюңуздар, сиз болсо Жаным айды реп жанрында аткарасыз. Кеттик. Йо, MC Ильяс. MC Ильяс. Ошошот экен, э? Ошошот экен. Ошентип чыксаңыз. Байланамын шоқ қыздардың, көзден ұшқан сыйқыр нұры, мен балқыған жанға дары, алтын жібек мұнчақ шырынана не? Ал бекештер оттой болып, қол тегізбес чоқтой болып, жаннатей, жаннатей, жаннатей. Байланамын көздеріні, анын жалындаған жазым жаным ай, жан дүйнөмдү жашай жалындай, ай, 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 десең, а? Аны бесе достор, мынакей сиздердин алдыңыздарда Ильяс Абдыразаков болду. MC Ильяс азырынча, э? Ооба, азыр. Рахмат сизге. Рахмат канча дагы. Thank you. Thank you very much.